Сүрөттөр белгилүү фотограф Саня Нуроваға таандык. Анда Кыргыздын Теңиртоодон чыккан уз айымдары шырдак жазап жатышат. Байыркынында, азыркынында үлгүлөрү байкалган сүрөттөрдө уз айымдардын ой толгоолору камтылган. Америкалык кинорежиссер Софи Диапегрум өткөн жылы кыргыз жылкыларына арнап кыргыздардын канаты деген көркөм тасма тарткан. Ал шырдакты алгач Кыргызстанга келгенде эле көргөн. Азыркы көргөзмө андагы таасирлерди эске салып жатты дейт. It was a real privilege to sit and watch them work. Мен биринчи жолу Кыргызстанга келгенде Тоголук Молдо айылында болгом. Ошондо бир үйдөн энеси менен кызынын шырдак жазап жатканына күбө болдум. Алар бири-бири менен абдан сүйлөшүп ырдап да жатышты. Алардын маанайлары мага чоң таасир калтырды. Үй-бүлө бекем экен. Шырдак жазсо үй-бүлөлүк мамилелерди да бекемдей турат. Азыр ошол сезимдер эске келип отурат. Шырдактагы ойлор мага жылып бараткандай жандуудай сезилет. That's present in them and Эңиртоо уздарынын ой толгоосу деп аталат да. Фото документалдуу көргөзмө, музей кызматкерлеринин кезектеги жаңы идеялары. Алар дагы да болсо кыргыз буюмдарын бийиктикке чыгаруунун аракетинде. Алар бул багытта береке таап, каржы булагына да ээ болушкан. Экспозиция катарында алып чыгыш үчүн жакшы сүрөттөрдү кошуп, бир жакшы экспозиция түзүү деген биздин максатыбыз бар болчу. Ошол максатты жазсак, Борбордук Азия университети колдоп берди. Мына ошонун алкагында бүгүнкү күндө ошо фото документалдык ушундай бир жакшынакай экспозиция көргөзмө ачып жатабыз. Көргөзмөбүздүн дагы уландысы болот, Кудай буюрса. Чакан гранттарды жарыя кылганбыз. Ошол гранттарды Кыргызстандын баардык музейлери, айрыкча ошо райондордогу, аймактардагы музейлер катышып, ошонун ичинен бир 5-6 музей жеңип алган. Анан Нарын жергесинен ошол Нарын мамлекеттик тарыхый этнографиялык музей дагы заявка берип, булардын идеясын биз аябай жактырып тандаганбыз да ошол гранттын негизинде. Лугумайне кайра биригип келип туруп бир үй бүлө берет. Баары болуп 1200 килограмм жүн, 300 чарчы метр ак, боз жана кара кийиздер, 15672 метр жээк, 10800 метр шырык жип, 5400 метр жөрмөк жиптер колдонулган мына бул шырдак айтылуу Соңкөл жайлоосунда даңазаланган 120 метрлик шырдак. Бүгүнкү көргөзмөгө анын 4-төн бири гана алынып келинген. Аны демилгелеген узайым кыргыз үчүн тилек кылып, баарысына бирдей умай эне оюусун салган. Ал бир үй бүлө маанисин берет. Эмне үчүн узун кылдым? Мен бул Нарын областындагы Теңиртоолук айымдардын баарын катыштырган аракет кылып, Нарын дарыя менен байланыштырдым. Ошон үчүн узун мынакей. Бир дизайнды ойлодум дагы, мына бул жерде эне менен баланын умай эне, эне баланы коргоочу умай энени, анан ошол менен эле бириккен мына үй бүлө. Бир үй бүлө. А бир үй бүлөдөн отуруп гана канча үй бүлө биригип келип бир мамлекетти түзүп атат. Анан ушун үчүн момундай Теңиртоодогу тоонун өңүн алдым да ак менен жүрсүн деп ак коштум. Анан көк жээк кылдым атайын. Суунун өңүн символду берейин депчи. Жалпы 60-тан ашуун уз байбичелердин колу тийген эң узун шырдакты Гиннес рекордтор китебине кирүүгө керектүү далил документтерди жөнөтүшкөн. 3 айдан соң шырдак эмне деген суроо келген. Азыр уздар рекордтор китебинин бардык жөнөткөн суроолоруна жооп берүү аракетинде. Лариса Калдыбаева, Бексултан Жолдошбеков, өлкөдөмү.